группада сүрөшатканда негизи эле мындай көп байкайм да, больницаларга жүрөсүз да. Больницадамын деп. Больницадамын, тияктамын, бияктамын деп каласыздар анан. Ооба. Ушул боюнча айтып бербейсизби? Эмнеге больницага барасыз? Эмне болду эле? Адреналинди көп ичип жүрдүм да. Сиз энергетик аябай көп ичтиңизби? Мында чеги болот экен да Куба. Ошол алганыңарда дагы арзанынан албай, адреналин оригиналынан алып, кымбатынан. Ошону аз-аздан ичип, ошо чеги менен ичиш керек экен да. Эки гражданский формада менин оюмча органдын адамдары деп ойлойм да. Ошолор заказ берип калды. Мен деле эркек болгондон түшөсүң машинадан. Чабышып кеттик, бирок ошол атып кеткен деле билбейм, мен кыйындашып баратат такси деле. Такси деле негизи оңой жумуш эмес. Өткөндө Кубайке аттестация боюнча мен номерин белгилеп видео чыгарган болчу да, көбү көрсө керек. Анан ошол жерде комментарийлерден интерес кылмап кирип окуйсуң да, угуп калдым да. Ошону бекер эле өтүп берип койбойбу или там 1000 сом эмес 500 сом эле кылып койбойбу деген көп сөздөрдү комментарийден окуп калдым да. Мекендештер, кимде ким эң жакшы таксопарк издеп аткан болсо, ушу келечек таксопарктын сунуштамакчымын. Таксопарктын проценти 1. Вывод деньги таксомотордун өзүнөн аласыздар. Грузовой, доставка, курьерлерди бүт подключение алат. Эгерде сиз тааныштарыңызды паркка алып келсеңиз, сиздин шотуңузга 1000 рубльдан салып берет. Лицензия боюнча да жардам берет. Так что кошулуңуздар, чогуу иштейли. Ассаламу алейкум мекендештер, Куба такси каналына кош келипсиздер. Бүгүнкү чыгарылышта мындай незапланированный болуп калды. Бир адамга, жакшы адамга жолугуп, негизи Москва шаарында WhatsApp группасында өтө бир чоң мотиватор киши бар. Ошол адамга жолугуп, сүйлөшүп отуруп калдык эле. Анан чото уксам, өтө кызыктуу темалар бар экен да, такси боюнча. Негизи эле ден соолук боюнча өтө сонун нерселер айтып берди. Анан ошол нерселер менен бөлүшүп койсун деп видео тартайын деп чечтим. Анын аты Болот байке. Салам алейкум. Салам алейкум. Салам алейкум мекендештер, урматтуу Куба такси каналынын катталуучулары, жалпы эле ушул мекенибизден алыста иштеп жүргөн жердештер, баарыңар амансыңарбы? Болот байке, негизи сиз мындай мотиваторсуз го? Группада жакшы сүйлөп, жаш жигиттерге мындай мотивация берип, жакшы кеңештер бересиз да. Анан бүгүн ошо жолугуп калып атып, анан жолугуп калып эле анан туруп эле видео тартабы деп калдык. Ошол өзүңүз Москва шаарында таксиде иштейсиз? Ооба, азыркы учурда лечение кылганча такси тармагында иштеп жүрөм. Негизи 2018-жылдан бери такси тармагына өтүп, анан кийин 1 жылдай мурда иштеген жериме иштеп, тоже водитель. Ошентип кайра таксиге чыгып, азыр ошол такси тармагында жүрөм. Таксиде көптүн катарында. Көптөн бери иштейсиз? 6-7 жыл болуп калды. Просто бул группада сүрөшатканда негизи эле мындай көп байкайм да, больницаларга жүрөсүз да. Больницадамын деп. Больницадамын, тияктамын, бияктамын деп каласыздар анан. Ооба. Ушул боюнча айтып бербейсизби? Эмнеге больницага барасыз? Эмне болду эле? Мекендештер, көңүлүңүздөрдү 2 мүнөткө бура кетейин. Автосервиске келдик, Global деген. Ал ичинен кеңирээк маалыматты берем, жүрүңүздөр. Мекендештер, бул автосервисте машинанын бүт түрү бар экен. Азыр сайт таксыга кирип, кеңирээк маалыматты ошондон алалы. Алейкум ассалам. Кандайсың сайтта? Иштер жакшыбы? Жакшы. Сервиске келип калдык. Келгилер, жакшы. Жакшы элеби? Эмне кызмат бизге? Кызмат автосервис боюнча кичине айтып берсеңби, эмне услуга бар, кандай бар, эмне өзүң ошол оюң боюнча айтсаң. Болду, айтып берейин. Автосервис азыр кызматтары бизде полностью мотор, ходовка, коммерческий транспорт, Портер, Газель мындай ком транспорт. Ошолор баалары Газель разный. Мисалы Портер пактаны бар 5800, 3 фильтр менен замена масла. Масла Zig деген болот. Портер айдагандар билет, Zig жакшы масла. Анан бизде өзү таксопаркта официальный путевой лист жасап беребиз. Келет өздөрү алат. Давление өлчөйт, нерге алкотестер. Анан выдавать этет. Терминал официальный немеге кисартка подключу. Лицензия жасап беребиз. Азыр лицензия өтө проблема болуп атат. Машина алгандар, укуптан чыгаргандар үйүзүп салат.
ошолорго без переоформления лицензия жасап беребиз. Анан ИП азыр проблема болот. ИП партнер кылып беребиз. Мисалы иштесе плюс ошо патент алып беребиз. Мындай страховой взнос дегенде ошо бухгалтерский обслуживание деп коет, азыр кеңири айтпайт. Бухгалтерский обслуживаниясын жасап беребиз. Эми ушу баш оорубайт, келет, иштейт. Акчасын мурункудай эле пакта иштегендей чыгарып иштей берет. Эми неме устахана боюнча жүзөлөр мен силерге бир кеңири айтып берейин. Эми устаханада Масло боюнча, фильтрлер боюнча канча сом? мотор, ходовка корейский, японский, европейский, BMW, Mercedes, ошо нерселер, Ford, американский тоже. Любой немесини марканы жасап берет балдар. Май азыр экономге акция болуп атат. 3200дөн Shell, бул T-бол мурунку Shell. Рольф элдер билет, Рольф дагы өтө жакшы май. 3200дөн эконом, 3500дөн Comfort Plus. Жүргөн машиналар. Ичинде фильтрлеме. Фильтр, 3 фильтр, масло и уста кызматы ичинде. Бuyakta да запчасттар бар экен, э? Бул жерде полностью китайский запчасть, мына жалпы эмигрант, Atlas койгон ошо мына колодка Кытайларда азыр кээ бирөө запчасть бар запчасть. экен да. Ошо. По-моему 800 болсо. 800 да. Кытай Ошол машиналарда мекендештер келип туруп, ушул жерден ишиңерди бүтүрөт экенсиңер, эч жакка бармай, жок калса жанагы. запчасть бар жогу бар. Бар экен да. Анан эң главный нерсеси карта менен. Оплата по карте, перечисление бар. Перечисление ИП, НДС, ошо нерселер айырмасы жок. Кээ бирөө пактар иштейт, перечисление болобу сурайт. Ошо оңой. Ошол мекендештер анда ошол Кызматабыз. кызматын алып кеттиңиз. Ооба, айтып берейин. Бул оору мага бир оору келди. Анан Аллахтан келген сыноо деп эле түшүндүм. Бул оору негизи мага 1 жыл мурун келди да. 2023-жылдын ошол жаңы жылынан өткөндөн кийин. Анан бул негизи бул оору мен ойлоп калдым, адреналинди көп ичип жүрдүм да. Анан ошого биздин мекендештерге, иничектерге, агаларга, досторго сенин каналың аркылуу айтып коеюн. Адреналин деген нерсе бул зыян нерсе экен да, аябай. Анан туура эмес тамактануудан, негизи биз такси тармагында иштегенден кийин алыска заказ алып кетип калабыз, убагында тамак жебей калабыз кээде. Ошентип жүргөндөн чыккан оору деп ойлоп калдым. Ошол зыяндуу нерселерди жеп, негизи эле могу Москвада химикат нерселер бар. Ошондой ошолдон бу деп ойлонуп калдым да. Силерге аябай көп ишчиңиз. Мен негизи кечинде чыгып экини алып пятерочкадан экини машинага салып алып, түнкү саат 12ден 12ге чейин бирди, 12ден кийин дагы бирди ичип, көнүмүш адат болуп калган да. Анан таң атканда көбүнчө түндөсү иштечү элем. Ошол семейный эмелер менен. Кайра таң атып келатканда дагы экини алып, жанагы түн иштеген диксилерденчи. Ошол жерден бирди ичип, анан үйгө жетейин дегенде дагы экинчини ичипчи. Ушунчалык ден соолукту карабай койгон экен да. Анан ошону биз иничектерибизге, жаш балдар жүрөт такси тармагында, көптөрүн карасаң адреналин көтөрүп чыгып кетишет да. Магазиндерден байкап калам, жолдон байкап каласың. Ошону айтып кетейин деп чечтим. Ушундай зыян нерселерден алыс болгула, андан көрө сок, негазированный сууларды, обычный сууларды, таза суулардычы, ушулардан ичип, машиналарга салып, овощи, фруктуну көп жеш керек экен да. Адамдын ар бир организми ошол эмени требуется этет экен да. Алма салып койгула машиналарга, дагы бир жер жемиштерден салып, ошону зыяндуу нерселерден көрө туура тамактанганды үйрөнгүлө. Ошол жигиттер негизи баарыбыз эле ичебиз эреңирчи. Эми ичсеңер да күнүнө бирден ичкеле. 4-5 эмес, байкеде 4-5 ичкен да көрсөтчү. Ооба. Анан эми ошончо көмүп кетсеңер дагы бирди ичкеле болду, анан башка ичпей эле болот. Анын да чеги болот экен да, Куба. Ошол алганыңарда дагы арзанынан албай, адреналин оригиналынан алып, кымбатынан. Ошону аз-аздан ичип, ошо чеги менен ичиш керек экен да. А мен көбөйтүп жүргөм да.
күнүмүз шадат кылыпчы. азыр кандай ден соолук жакшыбы? Азыр Аллага шүгүр, Аллах берген эмеси менен, шыпасы менен кайра өзүмө келип лечение алып жүрөм. Буюрса баардыгы жакшы. Жакшы болуп кетиңиз беке. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Анан бүгүн группага келип калыптыр видеолоруңуз. YouTube канал ачтыңыз. Ошол канал астында Болот Байке деп YouTube каналынын аты бар. Ошого кирип подписаться эмесин баскычын басып, жакында ошондо жакшы видеолор чыккан турабы? Буюрса жакшы видеолорду тартабыз. Эмне боюнча тартабыз? Мен эми ушул такси тармагында эле тартып эме кылбай, мен ушул мотивация берип балдарга көптөгөн пайдалуу видеолорду киргизип, анан негизи эле бир немеси мекендештерибизге жардам кылып, документация жагынан, анан машина жүктөп эме кылган иштерибиз бар эле. 2 жыл мурун мен оорубай жүргөндө Бишкекке, Ошко машина жүктөп, анткени өзүмдүн кайнелерим трал айдашат. Ошолорго жүктөп, мекендештерге арзан жөндөө кылыпчы. Анан транзитке чыгарыш керек болсо, мен Аллахтын ыраазычылыгы үчүн мындай эле жардам берип, тиги посредниктер аркылуу эме кылбайчы. Өздөрү госуслугадан кирип, ошолорду үйрөтүп, ушундай бир пайдалуу гана видеолор тартайын деп чечип атам да. Ошентип ойлондук. Мен негизи бүгүнкү видеодо кирген бир тууган родной укам болот. Родной братчкам болот. Эми жашыбыз өтүп калгандан кийин ушул жаштарга дагы берели деп чечтим да. Ушул видеого негизи иними тарттым да. Негизи ошол идеялар бар, жакшы идеялар буюрса алдыда. Негизи өзүңүз түшүп турасыз видеого негизи? Негизи айтып берип, бирдемелерди айтып, өзүм туура эмес, туура жолдорго эме кылып айтып турам негизи. Анан Кудай буюрса ошо пайдалуу гана видеолорду киргизип, анан самый главный позитивный видеолорду киргизипчи, күлкүлүү. Себеби баягы биз негизи эконом класста көбүнчө стрессте жүрүшөт да жигиттер. Күнүнө болбосо дагы 2 күндө бир жакшы эмес клиенттерге жолугуп калат, өзүң билесиң да, угуп жүрөсүң. Ушундай нерв болбой, стресс болбой, внимание кылбай эме кылыпчы, сабырлуу болуп, анткени биз өзүбүздүн ден соолугубузду өзүбүз карашыбыз керек экен да. Бирөөгө нервничать алар менен айтышып жүрбөй, ошол темаларды дагы эме кылайын деп атам да. Ошо мекендештер Болот Бекенин каналына кирип катталып коюңуздар. Кудайым буюрса өтө кызыктуу бир контенттер чыгып турат. Негизи бул таксиде иштеп жүргөндө мындай кызыктуу окуялар болду беле? Ооба, көп эле болгон. Мисалы ошону бирөөсү айтып берсеңиз, эң кызыктуу эмне болду эле? Эң кызыктуусу бир окуя болгон, эми башкаларын айтпай эле коеюн. Ушул 2 гражданский формада менин оюмча органдын адамдары деп ойлойм да. Ошолор заказ берип калды. Анан поездка где-то 25 мүнөт экен. Биз ордубуздан жылганда эле алардын экөө тең мас экен. Анан бирөөсү көбүрөөк мас экен да. Анан бирөөсү мындай өзүн билет экен. Анан жылганда эле мен ал маалда ошол комфорт Volkswagen Jetta машинасында комфортто иштечү элем. Анан вода есть деп калды. Анан мен музыка акырын ырдап аткан. Кете бердим, мен шеригинен сурап атат окшойт депчи, дос баласынан. Анан эле сиденьяга урду арттан. Слышь ты депчи. Вода есть деп эме кылды. Анан мен музыканы акырындатып, вы мне десем, ооба, кана суу деди да. Анан извините, уважаемый деп 3 жолу эме кылдым. Объяснить еттим да. У нас не положено депчи. Извините. Эми жеткирип коюш керек болду. Если хотите, вот ночной магазиндин алдына токтойм, алып чыккыла, мен күтүп турам дедим. Десем, нет, ты обязан деп эме болуп кетти да. Нервке тийипчи. Анан ошондо мен 3 жолу объяснить еттим. Эми любой эле кишинин эмесинде жетет да, жеткен жерине. Өзүң билесиң. Анан обочинага чыгып туруп эле, каттуу келатканмын, обочинага чыгып туруп эле айттым. Извините, поездка завершена депчи. Анан ошол жерден эме болуп кетишти, тигилер алынып кетти. Ты знаешь, я кто такой, анан ты где работаю дегендей кылыпчы. Мен айттым грамотно жооп берип, мага не важно каерде иштегениң. Мен сага не обязанмын. Кааласаң, ошол жерден завершить еттим.
түш машинадан депчи. Анан тиги досу кечирип кой жеткирип кой бизди деп 10 мүнөттөй жер калды убакыт. Анан жеткиргенден кийин түш машинадан деп бир эки эме болдук ошол жерден. Мен деле эркек болгондон түшөсүң машинадан чабышып кеттик, бирок ажыратып коюшту. Анан мен ошол жерден жылып кеттим. Негизи ушундай туура эмес нерселер, эми бөтөн элде жүрөбүз, бизди тоготпогондой кылып, извозчик дешипчи, таксист дешип, ты мне обязан дегендей кылышат да, анан андайга көп деле внимание кылбагыла. Өткөндө бирок атып кетти го бир таксист, Ошол атып кеткен деле ошол жерде ошол видеого чейин алар экөө конфликтный эме болгон, подрезать этип бири-бирин. Ошондой жаман кырсыктардан алыс болгула. Бөтөн элде жүрөбүз, бөтөн жерде жүрөбүз. Бардыгыбызга Аллахым өзүбүздүн мекенибизге ден соолукта, аман эсен, көп берекелүү кылып акчаларыбызды барганды насип кылсын. Бардыгыбыз аман болойлуң. Ошол жигиттерге айтарым ошол. Акыркы күндөрү бул Москвада жашоо өтө кыйындап барат мигранттарга. Регистрация кымбат болуп атат. Мисалы регистрацияга 3 айга 10-15 миң атат. Продлениега даже 40 миңге чейин чыгып атат. Закон бул Москвада именно такси тармагында ар кандай закондор чыгып атат, налогдор чыгып атат. Ар кандай эмелер чыгып атат да, анан бул мен тартканда постоянно видеонун астында комментарий келет да, ушу блогерлер силер күнөөлүүсүңөр, силерди тартып чыгып ушундай закондор чыгып атат дейт да. Ошого сиз кандай карайсыз? Ошого ким күнөөлүү ошого? Мен негизи ал видео блогерлерге эми ар күндүн өзүнүн көрөрманы бар. Бирөөгө ошол кызык, бирөөгө вообще кызыгы жок. Анан ал блогерлер тартып киргизбесе деле билет да негизи. Туурабы? Башка ошол гос органдар бар, ким канча иштеп атат. Бүт ошол реестр деп каттап атпайбы азыр бизди, налоговый инспекциядан деп. Ал негизи билбейм, эми кыйындашып баратат такси деле. Такси деле негизи оңой жумуш эмес. Таксиге деле чыдаган адам, чыдаган киши иштейт деп ойлойм да. Азыр таксиде негизи таксиге жаңы чыккан аткандарга кеңеш да, таксиде азыр өтө оор болуп кетти. Толгон токой документ толтурасыңар да. Тигини алыш керек, муну алыш керек, короче. Кыйын. Капаров, турбайсыңбы? Оюңду бөлүп кетчи бияка. Неден сөздөрүң бар? Жок. Кошуп кетти бир сөз, эки сөздөрүң. Умный сөздөрдөн. Болотбайке мотивация берип коелу. Микрофон алып. Улбай калды сөзүнө. Ой, Болотбайкеники кызыктуу тема болду, бирок жаатан угуп отурам го. Сен энергетик көбүчөсүң го негизи? Жок ай, мен энергетик наоборот ич көп ичпейм мен. Мен эми башында иччимин деле, бирок азыр көп деле ичпейм. Редко бир пятница, суббота постоянно ночко чыгабыз го. Ошондо кээде бир денде иштеп жүрүп, ночко өткөндө адаптация болуш кичине эме болуп калат го. Ошол маалда бир аз ичип, бирди ичип койдум да, так мындай постоянно салып ичпейм. Аз ичкиле да. Ошо Болотбайкенин айтканына кошулабыз биз деле, туура. Ден соолукту караш керек. Таксиден действительно ден соолукту алып коет да. Көбүнчө бизге движение жетишпейт да, кыймыл аракет, бля, пальва кылып энергетик кулайт. Жок, чын ошол ден соолукту караш керек. Может, живой пример болду. Мен мисалы Болотбайкенин айткандарын угуп туруп, көп нерсени ойлонуп кеттим да мен дачы. Чын эле билинбеген менен ден соолук кетип атат. Особенно таксиде жаш балдар көп иштейт го. Жаш кезде сизге деле билинген эмес да, чынбы? Сиз деле билбей эле иштеп жүрө бергенсиз. Анан жанагы сиз деле ушундай нерселериңизди видеого киргизсе сонун болмок. Азыр көп эле блогерлер мисалы мына Куба баш болуп эле ким канча иштейт болуп. Эксклюзив жок да. Мен антип киргизбейм го, ким мен ким канча Киргизбей калдың. Качан бул киргизип элем. Киргизбей калдың дейм. Жакшы эме болот, видео болот. Эме көп негизи керектүү маалымат жакшы болот да, анткени ошол видеолор деле чыгып турса көп балдарга мисалы мотивация болуп, тем более өзүңүз жон териңиз менен сезип атасыз данный время. Өткөндө да ушу сүйлөшүп калдык го.
ушундай ооруп жүрөм, больницалап тигүү дегенден балдар карагыла деп көп мотивация бересиз го группадан. Ошонун сөздөрүңүздөн кичине ден соолукка эметип калат экенсиң да. Биз көбүбүз азыр кайдыгер карай беребиз да. ооба. Ошону айтып кетейин дегеним да, Да сиз жакшы эме экенсиз. Болот байке мындай как будто эчтеке болбогондой жүрөт го Куба байке. Группада мындай муну деле эч ким ойлобойт го, ооруп жүрөт деп. Мен багыдай бирде жаман эметип алыптырмын, бирде келбей койсо таарыныпчы. Оказывается, больницада андай сүрөтүн көрүп калып, анан ошондон эметип калдым да. Сиз да жакшы. Сөз сизге мындай күчтүү байке катары сыйлайбыз, аксакал катары. Сиздин акыл насааттарыңыз постоянно угуп турабыз дегендей. Күчтүү адамдар гана ушундай жумушта чыдап, еще оору менен алышып, еще иштеп, базар жок, респект дегендейчи. Алла разы болсун. Видеолоруңузду күтөбүз, көрөбүз. Жакшы видеолор. Жана негизи эле көп группадан да көп балдарга айтасыз го, мындай тигиндей деп жол көрсөтүп берип. Ошол нерсени группага эле эмес, көпчүлүккө ютубка чыгарсаңар, Москвада канча деген балдарга жардам болот дегендейчи. Анан эме негатив комментарий жазбагылачы жигиттер. Мен видеого чыксам эле жаза берет экенсиңер, сөгүп салгып элечи. Мен эмне кылып атам? Анан эме аттестацияны пихать этип кеткенсиң деп кой. Баса аттестация боюнчабы? И, кстати, ошону кошуп кетеличи. Өткөндө Куба байке аттестация боюнча мен номерин белгилеп видео чыгарган болчу да, көбү көрсө керек. Анан ошол жерде комментарийлерден интерес кармап кирип окуйсуң да, угуп калдым да. Ошону бекер эле өтүп берип койбойбу или там 1000 сом эмес 500 сом эле кылып койбойбу деген көп сөздөрдү комментарийден окуп калдым да. Ошол эми комментарий жазгандар, ладно, мен 1-2 таанышына өтүп берип коюшу мүмкүн. Мен группадан почти баарына эле бекер өтүп бердим го, көбүнөчү. Молодец, Алла разы болсун. Анан действительно адам көбөйүп кетти да аягындачы. Анан время кетип эле отуруп калдым кадимкидей, өзүм аренда айдайм. Анан тем более биздикилер мындай болот да, жигиттер. Документтер даяр эмес. Судимость жүктөлгөн эмес, жанагындай кисарты готовый эмес. Мисалы келсе, сразу алдың өтүп берип койдум деген жок да. Бир күн аны кетиресиң, аны өткөндөр түшүнөт да. Запрос кетиресиң, ал келет. Эртеси күнү анын логин паролу менен кайра кирип өтөсүң. Еще плюс көбүнчөсү биринчи попыткасын алдырып алгандар да. Экинчи попыткасын мен да азыр бир да жолу антип эме рисковать эткен жокмун. Эме алдырып ийипчи. Аларга эле жаман болот да. Анан ошого мен деле 1000 сом алганым менен рисковать этип атпаймынбы? Еще плюс убакыт кетирип атам. Еще гарантия 100% кылып бүтүрүп берип атам. Анан көп айтышат да, аны өзүң эле өтүп койсоң болот, YouTube'дан көрүп, ответин карап, Google'данчы. Бардык эле суроолорду таппайсың интернеттен. Ал жерде ушундай суроолорду киргизип коюптур. Башыңды адаштырып экен да. Таппай калды суроолорчу. Менде 2 случай болду, менде деле ушу бир попыткаларды кой берип алыпчы. Деп анан под сомнение болуп калган ответтин жообун билип алдым да, заточу. Ошого аттестация боюнча жигиттер 1 мартка чейин обязательно өткүлө. Анан если вдруг өтүп берип тигүү деп калган болсоңор, судимостьтиңарды, справкаңардын баарын заранее даярдап, анан кисартыңарга кирип, жүктөп даярдап алсаңар, анан мага байланышканда мен бат эле өтүп берип коет элем да. Вот ошондой сунуш. Жигиттер анда ошол аттестация боюнча оорчулук болотса, ошо астыда номерге Капаров жазып коесуңар, бул тастап өтүп калат. Справка боюнча судимость көбү азыр биздики эмеден алат го. Посольстводанчы. Посольстводан көбү очередь болуп атат да. Аябай очередь болуп 2 саат 3 саат күтүп калып атабыз. Анан кээ бирөө Кыргызстанда косяктары барларың, мисалы түшүнүңөр да, эми баягы бурда Кыргызстандан привлечен болгондор, там ошолордун баары эле бул жерден справка алганда ачыгы менен эле чыгарып берип коет да. Анан эми сөздүн ачыгын айтканда ошол жактан дагы варианттар бар да, келтиргенгечи. Түшүндүңөр да, подробный айтпай эле коеюн. Түшүндү деп ойлойм мен баарын. Келтиребиз ал жагын. Анда астына номерге жазып коюңуздар. Бул баарын кылат деп койсун. Болот беке, анда эмне сөзүңүздү кошуп кетесиз? Микрофонду. Эми микрофонду берип коюнчу. Силерге да чоң рахмат. Ишиңерге ийгилик. Алла разы болсун. Анан мен ошол
пайдалуу видеолорду киргизгенге аракет кылабыз. Кудай буюрса, элдин керегине жарап, эл үчүн кызмат кылып, Аллахтын ыраазычылыгы үчүн. Кудай буюрса, видеолор жүктөлгөндө көрөсүңөр. Анан ошол көбүнчө туура тамактанып, өзүңөрдү абайлап, алыс жерде жүрөбүз. Көптөрүбүздүн күткөн ата энебиз, бир туугандарыбыз, жакын адамдарыбыз, жакын досторубуз бар. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, кечээ мен ооруп калганда көп агаларым, айылдаш досторум, инилерим картага акча которуп коюп атты да. Мен негизи сурабасам делечи, ошондо өзүң ушунчалык эме болот экенсиң да, адамчы. Ошон үчүн ушундай бири-бирибизге мээримдүү болуп, жаман комментарий жазбай, пайдалуу видеолорго Кудай буюрса күбө болосуңар. Кубага дагы чоң рахмат, Капаровка дагы чоң рахмат. Алла ыраазы болсун силерге дагы. Сизге да чоң рахмат ушул Дайыма убактыңызга бөлүп ушинтип келип кетүүгө. элдин кызматында жакшы пайдалуу видеолорду киргизип жүрөсүң, Куба. Меники мындай эле простой эле мындай какана эле видеолор чыгат. Негизи мындай машинада отуруп эле поход эле, азыркыдай эле болуп эле. даярданып эме болбойсуз эле негизи. Ошого. Ошо Болотбекке катталыңыздар, мекенештер. Ушул видеого лайктан коюңуздар. Кандай оюңуздар кандай, негизи эле оюңуздар болсо, комменттерге жазып Лайк басып калтырып кетиңиздер. Аман болуңуздар анда. амандыкта көрүшөлү.